Andan kийинки ошол адамдардын ортосундагы тууганчылык мамиленин үзүлүп калуусунун себептеринин бири ал-итап аш-шадид, бул каттуу жемелеп коюу. Кээде көп жылдар бара албай калып, көп күндөр бара албай калып, тууганың келсе, балаң келсе, кызың келсе, сен келбей койдуң, сен көрбөй койдуң деп, ошону жемелеп отуруп, желкесине ныгырып киргизип, адамдарды келтирбей турган кылып коебуз, урматтуу бир тууганым. Кээде катташпай калган туугандарыбызга катуу айтып, алардын көңүлүн оорутуп, алардыга мындай бир сен келбей койдуң деп таарынам деп отуруп, аларды биротоло таарынтып, анан тууганчылык мамиле үзүлүп калат. Ошон үчүн урматтуу бир тууганым, эгерде кайсы бир тууган кеч калып келген болсо, аны өтө катуу жемелебестен кайра сүйүнүш керек. Такыр келбей койсо эмне кыласың? Биротоло келтирбей койбогонун деген сөз болот. Адамдарды урушканда, жемелегенде, какыс-кукус кылганда этиет болуш керек, чегара менен болуш керек. Кээ бир учурда туугандарыбыз катуу урушуп коюп, ошол бойдон барсаң урушо берет деп келбей койгон учурду биз бардыгыбыз билебиз. Ошондой эле урматтуу бир тууганым, андан кийинки 6-чы себеп, тууган урук мамилен үзүлүп калуусунун себептеринин 6-чысы ат-такаллуф аз-заид. Бул конок тоскондо өтө ашкере чамынып конок тосуу. Бир адам кембагал болсо деле, бай болсо үйүнө конок келсе, туугандар келсе, кой соет элем, көйнөк кийгизет элем, эшмат ташмат кылам деп отуруп, кыйналып кетет дагы. Берки көргөн адамдар, мен бекер келген экен, бул өзү кыйналып турса, мени келет деп өтө кыйналды, конок тосту. Демек бул жакшы эмес болуп калды деп адамдар келбей коет. Демек конок келгенде өтө кыйын болуп, өзүн кыйнап тосуштун кереги жок. Балким колдон келген нерсе менен тосуп, жакшы көңүл менен, жайдары көңүл менен тосуп алып, жок дегенде бир чыны чай, бир сындырым нан болсо деле, урматтуу бир тууганым, ошол нерсе иншалла жакшы болот. Анан тууган келгенде сөзсүз түрдө чоң конок болуш керек, чоң той болуш керек деп отуруп, анан конок тосуу кыйын болуп, туугандардын келиши кыйын болуп калса, же болбосо бул мен ушинтип тостум, а мен муну кантип тосот элем деп отуруп, тууган урук мамиле үзүлүп калышы мүмкүн. Билесизби, кээде туугандар отуруш кылганда жанагы гап деп коет, же болбосо шерине деп койгон учурда кошумчасы көп болот. 5000 сом, 6000 сом. Ошол кошумчаны таппай калып туугандар тууганчылык мамиледен чыгып кеткендерди дагы биз билебиз. Бирөөнүн колунан келип турат, башка бирөөнүн колунан келбей турат. Анан келип турганы кыйын болуш, колуңардан келбейби? Бул азыр акча 10.000 сом, 2 койдун пулу, палан түкүн деп дөдөрөп сүйүлөп алат, а бирок башка бирөө кыйналып турган адамга ушул нерсе оор келип калат. Ошондуктан туугандыктардын шеринеси, чогулуп жанагыда гап жеген, аш жегени, тууган урук мамиле катташканы тыйынга байланбастан, урматтуу бир тууганым, адамдын көңүлүнө байланганга аракет кылыш керек. Же тыйын болсо дагы келгенде жеп кете турган деңгээлде тыйын болуш керек. Андан көп тыйын алып топтоп, анан төлөй албай калган, кыйналып калып, ошону менен тууган урук мамиледен алыстап кетпей турган урматтуу бир тууганым болуш керек. Андан кийинки тууган урук мамиленин үзүлүп калуусунун себептеринин бири, бул 7-чиси киллатул ихтимам биз-заирин. Сизди зиярат кылганы келген адамга маани бербей коесуз. Келсе, кел деп коюпту, телевизор карап олтура бересиз, гезит карап олтура бересиз. Тууган урук кандай, бала чака кандай деп сакыр сурабай коесуз, маани бербей коесуз. Аял кишилер тууган урук күйөөсүнө келип калса калдыратып, казан аяк калдыратып, келбеген, жактырбаган киши болуп, каттуу коюп, эшти каттуу жап, ушундай кылып кабакты бүркөт. Эгер аялдын тууганы келсе, күйөө болсо өзүнчө мындай бир токотпогондой болуп, ызы-чуу устачылыгын кылып, балкастан кылдатып калат. Айтор конок болуп, зияратка келген адамга бир 5 мүнөт убакыт бөлбөстөн ишин кылган киши болуп, бири менен эрди катын урушуп, ушинтип каш бүркөп калган таптакыр туура эмес. Айрыкча аял зат этият болуш керек. Ошол күйөөнүн туугандары келгенде кабагын ачык кылып, тапканын берип жаната турган болсо, күйөө ошого ыраазы болот. Көп аялдар түшүнбөйт. Мен күйөөмө тамагын берсем, кийимин оңдосом, бирок анын туугандарына мамиле кылбасам деле боло берет деп. Жок. Күйөөнүн туугандарынын, айрыкча апасын, атасына жакшы мамиле кылганда гана аялды анын күйөөсү урматтайт. Эгерде апасын капа кылсаң, атасын капа кылсаң, анын эже карындаштарын, ага инилерин тосуп албай турган болсоң, алар келбесин деп айта турган болсоң, анда сенин туугандарың келбей калса, күйөөң сенден капа болот. Айласынан жашайт, балдары үчүн, башка нерсе үчүн, бирок ичинде чоң таарыныч калып калат. Демек, урматтуу бир тууганым, тууган болуп келген, зиярат кылып келген тууган уруктарды катташып, ошолордун көңүлүн көтөрүп, келгенде сурап, анан белек печке көтөрүп келсе, сен да колдон келген салып берип турган болсоң, урматтуу бир тууганым, жакшы болот. Андан кийинки ошол тууган урук мамилени үзүп кое турган себептердин бири аш-шух вал бухул. Бул өтө сараңдык, урматтуу бир тууганым. Кудайым сага байлык берди, сенин акчаң көп болду, байлыгың көп болду. Анан туугандар менен катташпайсың. Каттасаң эле менден карыз сурай берет, жаман жүдөт деп качып жүрө бересиң сен. Эгерде сага Кудайым көп байлык берсе, ошол байлыгыңы бирөөгө жедиресиң, сен жедиресиң. Каякта бир футболистке апарып бересиң, футбол ойнап, каякта бир артистке апарып бересиң, бирок жагын тууганыңа бербейсиң, урматтуу бир
tuğanım. Egerde senin malında birön akısı olsa, oşol tuğandarın akısı. Kuday Taalam seni jakşı görüp, senin bir jakşı nemeň bolgon üçün Kudayım sana dünya ver durmatdy bir tuğanım. Egerde sen oşol tuğandaryňa berbeseň, senden alıp turup tuğandaryňa berip koýuşy mümkün. Oşol tuğanyň rızkysyn sen arkaly bergisi geldi Kuday Taalam. Birok sen oşontpy turgan bolsaň, Kudayım senden alıp koýa beret. Demek ki bir adamlarga baylyk berse, biýlik berse, mümkinçilik berse, adamlardan alastap koşulbay kalat, emnege jardam suray beret dep. Jok, aralaş gerek, bolgony kolundan gelbegende oşol kolumdan gelbet deşiň gerek. Ha, jardam bere turgan mümkinçiligiň bolsa, sen jardam bergeniň, antkeni tuğanyň saňa güýet, tuğandym toprak altyn degen söz bekerinden urmatly bir tuğanım aýtylgan emes. Tuğan uruk koldan gesalardı konoktop, çay verip, tamak aş berip, giyim geçek berip, alarga daýama jardam berip turgan urmatly bir tuğanım, bul jakşylykka gele turgan masele. Keber adamda taptakır bölük adamlarga jagыныp, oşolarga patkot kılıp, koşomat kılıp, tamak aş berip, oşolar menen oýnap gület dagı özünün tuğandary gelgende kaşın jerige bürküp oşontyp jürüp kalat. Bul taptakır toora emes. Senin jakşı mamilene, gülküňe bere turgan jardam eger biröge bere turgan bolsaň, oşol birinçi gezekde al senin tuğanyň boluş gerek.